Кыргызстанда кыска мөөнөттөгү дагы 4 балабакча ачылды. Балабакчалардын 3-ү Чүй облусунун Жайыл районунда жана 1-ү Москва районунда жайгашкан. Алардын бири 50 балага ылайыкталса, калган 2-ү 200-дөй бөбөктү камтый алат. Бул жерде 3 сааттык программа сунушталат, бирок уктоо жана тамак берүү каралган эмес. Өлкө боюнча жалпысынан 560 кыска мөөнөттөгү балабакча ачуу пландаштырылган. Анын алкагында 3-5 жаштагы 40 миңдей бала мектепке чейинки билим алууга тартылат.